Өрт саат 2ге жакын, түнкү саат 2ге жакын өрт чыкты. Өрт чыкканы кухняда, кухня менен анан жанында стройкада, жаңы стройка, баягы кухняны кеңейтели деп максатта жаңы стройка баштаганбыз. Ошол күйгөнү ошол кухня менен жаңы стройка болуп атат. Азыр алдын ала кандай? Алдын ала эми өзүбүздүн изилдөөбүз менен, анан жыйынтыгы боюнча кухнянын ичинен чыккан да өрт. Ошол кухнянын ичинен башталып, кухня күйүп кетти дегендей. Анда эмне пайдаланчусуздар, от жагып элеби же? От жагып эле, ооба, от жагып эле. Азыр канча, аянты канча? Эми орто эсеп менен где то 500 квадратный метр. Мындай суроо барбы? Можно на русском, да, вот расскажите, вот, когда пожарная? А можно еще этот, дагы бир эмени айтып коеюн. Негизги Супаранын өзү комплекс, Табылды Эгембердиев курулган комплекси баары бүтүнөн турат, таш үйлөр, боз үйлөр. Анан Супаранын өзүнүн мүмкүнчүлүгү, баягы мощности жетишет кабыл алганга, ооба. Азыр көп маалыматтар тарап кетти, Супара күйүп кетти депчи. Ошону тактоо иретинде айтып коеюн: Супара күйгөн жок, кухня менен эле жаңы курулуш күйдү да. Полностью курулган таш үйлөр, боз үйлөр баары бүтүн бойдон турушат, штатный режимде иштөөгө даярбыз. Бул курулушу канча пайыз бүтүп калган, жаңы здание? Жаңы здание эми 60%, ошонун тегереги. Точно айта албайм, бирок баягы билишим боюнча. Чыгым эсептелинеби? Чыгым пока эсептелинбек эми, азыр пока финансовый жагын караштырып.